Кыргызстандын улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиев менен Тажикстандын улуттук коопсуздук кызматынын төрагасы Саймумин Ятимов баштаган делегациялар 2 октябрда Баткен шаарында жолугушуу өткөргөн. Жыйынтыгында тараптар эки тараптуу макулдашылган протоколго кол коюшкан. Аталган протокол чек ара маселесин толук чечүүгө негиз боло турганын УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев белгиледи. Кудай буйруса жакын аралыкта чек ара тилкелерин толугу менен тактай турган соңку чечимди кабыл алабыз. Мен бул маселени чечүүгө катышкан эки өлкөнүн командасына ыраазычылык билдирем. Биздин комиссиялар чек араны делимитациялоо боюнча тыным албай иштеп жатат жана жакында чечим кабыл алат. Бүгүн кабыл алынган чечимдердин бардыгы чек арада тынчтык, стабилдүүлүк орнотууга негиз болуп, элдерибиз өмүр бою достук мамиледе өмүр сүрөт. Ал эми Ятимовдон номер 44 протокол чек арадагы бардык маселелерди чечип жатканын ырастап, эки өлкөнүн президенттеринин эрки менен ушундай документке кол коюлганын кошумчалады. Бул протокол буга чейинки чырларга негиз болуп келген бардык көйгөйлөрдү чечет. Бул протокол тынчтык, туруктуулук жана өнүгүүнү камсыздоого багытталган эки тараптуу иш алып баруунун жыйынтыгы экенине сыймыктанабыз. Маалым болгондой, мындан ары Кыргыз-Тажик мамлекеттик чек арасын делимитациялоо жана демаркациялоо боюнча Кыргыз Республикасынын жана Тажикстан Республикасынын өкмөттүк делегацияларынын топографиялык жумушчу топтору жана укуктук маселелер боюнча жумушчу топтору мамлекеттик чек аранын калган участоктарында долбоордук линияны сыпаттоо иштерин улантат. Мындай иш аракеттер өз кезегинде чек ара аймактарындагы тынчтыкты сактоого кепилдик экенин айрым серепчилер белгилешүүдө. Биз мына айткандай бир муштумда болуп, кыргыз эли толук кандуу ошол биздин бүгүнкү күндө ошол маселелерди колдоп, биз мына жыйынтыктарды көрдүк. Абдан жакшы көрүнүш деп эсептейбиз. Эң негизги принцип мына Камчыбек Кыдыршаевич өзү да айтты, 1 сантиметр жер биз бербейбиз, бул биздин жерибиз. Ошондой эле тарыхый документтерге таянып, мурунку кандай болгон ошол биздин чек арага таянып, биз ошону өзүбүз биз тарапка чечип атабыз да. Мен оюмча бул абдан жакшы көрүнүш. Тынчтык жолу менен маселенин чечилүүсү чек ара аймактарындагы жергиликтүү тургундарды өзгөчө кубантат. Бир катар куралдуу кагылышты баштан өткөргөн жашоочулар мындай чечкиндүү иш аракеттерди көп убакыттан бери күтүп жүргөн. Мен өзүмдүн оюмду айтсам, мисалы мен сүйүндүм, чынын айтсамчы. Наконец-то бул чек ара чечилет экен депчи. Эми күтөбүз, Кудай кааласа жакшы жагына чечилсин деп ниет кылабыз, биздин ниет эле ошол. Кудай кааласа жакшы жагына чечилсин деп күтүп жатабыз эми. Бул өтө чоң тарыхый иш болду. Чек ара маселеси 30 жылдан бери чечилбеген, чечилип кеткен аябай жакшы болду. Эми бул жерде эң негизгиси баа юридикалык маселелер кол коюш кылган да, ошо протоколдо жазылганы, алар да кол койгон, биз да кол койгон, алар дагы макул болду, биз да макул болдук. Ошол аябай керек болчу да бизге. Анткени себеби 30 жылдан бери талаш тартыш маселелер көп эле да, жерлерди талашып эле. Бул тажиктер дагы мына 2 жолу согуш болду, канча адамдарыбыз өтүп кетти. Эми ошонун баарына чекит коюлду. Белгилүү болгондой, Кыргызстан менен Тажикстандын чек арасынын узундугу 970-980 чакырымды түзөт. Аны тактоо иштери 2002 жылы башталып, 2020 жылдарга чейин 519 чакырымы толук такталган. Деген менен тактала элек жер тилкелеринде куралдуу кагылыштар орун алып, адам өмүрлөрү кыйылган. Гүлдана Мумунова, Майрамбек Абдибилал уулу, Регион.